саламатсыздарбы урматтуу телегүрүүчүлөр, сиздер менен мен Рустам Абдрауфов. Назарыңыздарда адам жана мыйзам көрсөтүүсү. Бизге адаттагыдай жарандык укуктар боюнча суроолор көп келүүдө. Бүгүн биз алардын айрымдарына жооп бермекчибиз. Жубайымдын боюнда бар, бирок ал ажырашуудан баш тартып жатат. Ортообузда башка бала жок. Жубайым менен кантип ажырашсам болот? Эгер үй бүлөлүк кодекс боюнча эгер жолдошу ажырашууну каалап же ажырашуу боюнча сотко кайрылууну көздөп жаткан болуп, бул учурда жубайынын боюнда бар болуп же төрөлгөн бала бир жашка чыга элек болсо, анда ажырашуу боюнча жубайынын макулдугу сөзсүз керек болот. Мындайда жубайына караганда жолдошунун укуктары чектелүү болот. Бул үчүн сөзсүз түрдө жубайынын нотариус аркылуу тастыкталган ажырашууга макулдугун алыш керек. Ал эми эгер жубайы ажырашууну каалап жатса, анда ал боюнда бар болуп же төрөлгөн бала бир жашка чыкканга чейин деле жолдошунун макулдугу жок ажырашуу тууралуу сотко кайрылса болот. Анын мындай кылууга толук укугу бар. Бул жаатын аял кишиге ушундай артыкчылыктуу укуктар берилген. Эгер салыктарды өз убагында төлөбөсө эмне болот? Салыктык төлөө милдеттери деген бар. Эгер кайсы бир адам салыгын өз мөнөтүндө төлөбөсө, анда ага төлөө милдеттери боюнча эскертүү берилет. Эгерде салык карыздары белгиленген чектен ашып, мисалга 100 же 500 миң сомдон ашып кете турган болсо, анда мындай учурда салык төлөөчү тарапка жада калса кылмыш иши козголушу да ыктымал. Кылмыш жаза кодексинде мындай учур салыктан качуу болуп эсептелет. Буга ылайык физикалык же юридикалык жак болобу, баары бир салык төлөш керек болот. Мындан тышкары салыктык текшерүүлөр болушу да ыктымал. Эгер алар салыкты өз мөнөтүндө төлөгөн фактыны айгинелеп чыга турган болсо, анда алар бул боюнча токтом чыгарат. Бир айдын ичинде аталган токтомду жокко чыгаруу боюнча салык карыздарын өз убагында төлөнбөсө, анда бул иш кийин сотто каралат. Бул боюнча кененирээк кийинки көрсөтүүлөрдүн биринде айтып беребиз. Өткөн айда соттук кароо аяктап, мен анда доогер тарап болчумун. Анда сот менин пайдама чечим чыгарып берип, бирок мага төлөнүп берилчү каражаттар жоопкер тарабынан дагы деле берилбей келет. Анткени жоопкер тарапта каражатты төлөө мүмкүнчүлүгү жок экен. Мындайда эмне кылышым керек? Эгерде сиздин пайдаңызга сот чечим чыгарып, буга ылайык сизге жоопкер тараптан каражат өндүрүлүп берилсин деген токтом болсо, анда бул токтом боюнча алгач сот аткаруучулар иш алып барат. Бирок бул жерде көйгөйлөр жаралышы мүмкүн. Анткени жоопкер тараптын чынында эле кыймылдуу же кыймылсыз мүлкү же сизге чыгымдарды төлөөгө таптакыр эле каражаты жок болуп чыгат. Мындайда каражатты өндүрүп алуу чынында эле көйгөйдү жаратат. Бирок сиз соттун чечимин мөөнөтү жок экендигин эсиңизден чыгарбаңыз. Буга ылайык арадан 1 же 2 ошондой эле 10 жыл өтөбү, сиз жоопкер тараптан баары бир карызды өндүрүп алуу талабын кое аласыз. Ал эми каражатты жоопкер тараптан өндүрүп алуу кандай жүргүзүлөт? Сиз бул жерден сот аркылуу жоопкердин өлкөдөн чыгып кетпөө боюнча чектөө киргизсеңиз болот. Ошондой эле ал адамдын паспортун алмаштырууга да чектөө киргизе аласыз. Мындан тышкары соттун чечимине аткарбай жатканы боюнча да өзүнчө сотко кайрылсаңыз болот. Мына ушундай жол менен жоопкер тарапка укуктук жактан кысым көрсөтүү менен андан каражатты өндүрүп алууга болот. Биз баатир сатып алайын деп жатабыз. Алдамчылардын торуна түшүп калбаш үчүн баатир сатып жаткан адамдын колунда кандай документтер болуш керек? Биз буга чейинки көрсөтүүлөрдө айткандай, биринчи кезекте сатуучу адамда баатирге ээлик кылгандыгын тастыктаган документтер болуу кажет. Мындай документтерге мурдагы сатып алуу жана сатуу келишими же мураска алгандыгы тууралуу документтер кирет. Ошондой эле ал баатирдин техникалык паспортуна дагы көңүл буруңуз. Анын үстүнкү катарында эмнелер жазылгандыгына көңүл буруңуз. Анткени ал жерде сатып алуу жана сатуу келишими кимдер тарабынан жүргүзүлгөндүгү тууралуу акты жазылган болот. Мындан тышкары ээлигин тастыкталган документтер мамлекеттик каттоо кызматында каттоого турганбы? Ушул жагындагы текшериңиз. Андай документтерге мамлекеттик каттоо кызматынан атайын мөөрү болуш керек. Эгер андай мөөрү боло турган болсо, анда документтери мыйзамдуу экенинен кабар берип турат. Ал эми андай мөөрү жок боло турган болсо, анда бул чоң күмөндү жаратат. Ошондой эле ал батирдин аянты техникалык паспортто көрсөтүлгөн чен белгилерге дал келеби? Мына ушул жагындагы текшерип алыңыздар. Мына ушундай майда-бурат жагдайларга жакшылап көңүл буруу кажет. Андан соң гана ал батирди сатып алган соң дароо аны мамлекеттик каттоодон өткөрүп коюңуздар. Албетте, мамлекеттик салыкты төлөш керек экендигин билем. Менде азыр каржылык каатчылык болууда. Буга ылайык салыкты төлөө үчүн тийиштүү каражат таба албай жатам. Мындай учурда эмне кылуум керек?
Мындай учурда жарандык кодексте мамлекеттик салык төлөөдө мөөнөтүн узартып туруу же бөлүп төлөө боюнча жеңилдиктер каралган. Эгер салыкты төлөөдөн мөөнөтүн узартып туруу боюнча сотко кайрыла турган болсоңуз, анда сот сиздин арызыңызды канааттандырууга толук укугу бар. Мындайда салык төлөө мөөнөтүн канча убакытка узартып туруу боюнча кайрылган болсоңуз, ошончо убакытка жеңилдетип ала аласыз. Салыкты төлөө мөөнөтүн узартуудан тышкары, аны бөлүп төлөө боюнча дагы жеңилдиктер каралган. Жарандык кодексте салык төлөөчүлөргө карата мына ушундай жеңилдиктер бар. Мындайга жетишүү албетте сиздин келтирген жүйөңүзгө жана албетте соттун чечиминен көз каранды. Сиздер менен мен Рустам Абдырауф болдум. Сиздер адам жана мыйзам көрсөтүүсүн көрдүңүздөр.